Кайра өлтүрүп кетишпесиңби де? Таатын карап болгой. Кара кеттик. Кеттик. Макланда мен жумушка кеттим. Жумуштан кайтканда сигарет ала келчи. Кызымды алып кет, карабайм мен. Кеттик эй. Кандай жонтуп аласың? Биз эгерде мен күтүп отурбайм бияқта. Күтүп отурам. Аны ушуларды алып кел деп. Кандай күтүп аласың? Неге алып келбейсің? Эгерде мен күтүп отурбайм десе. Неге күтүп аласың? Кеттик. Эркектик намыс бар бир аз болсо да. Үйлөнгө бакпайсыңбы сен? Алдагы эркектик касиетти кантип жүрөсүң сен? Намыс деген нерсе бар сенде? Кызлап бул бойло кой. Шотту өзүм төлөп койгом. Досум. Эркек болуп жаралган башка, эркек болуп жашаш башка да.